Ассаламу алейкум жамаат. Бүгүнкү видеодо комфортко кире турган комфортко биздин шаарда Бишкекте идеальный болгон 10 машина жөнүндө айтып берем. Ошондуктан видеону түрдүрбөй аягына чейин көргүлө. Бул видеодо комфортко кирген кайсыл машиналар кирет, кайсыл модель, кайсыл марка, канчанчы жылдан баштап именно комфорт тарифке кирет. Эң бюджетный варианттар болот жана таксиге эң чыдамкай варианттар. Ошондуктан видеону түрдүрбөй аягына чейин көрөбүз. Ким комфорт таксиде иштейм деп машина алайын деп издеп жаткан болсо, же экономдо иштеп жүрүп комфортко өтөйүн деген болсо, бул жакта кайсыл машиналар канчанчы жылдан баштап комфортко кирет жана кыскача характеристикалары болот жана базардагы ценалары бар. Жамаат, эгерде силер өзүңөргө ишеничтүү таксопарк издеп жаткан болсоңуздар, мен силерге эксперт паркты сунуштайм. Бул парк көп жылдан бери иштегендиктен өзүнүн айдоочуларына коопсуздугу жана туруктуулукту кепилдикке берет. Парктын комиссиясы суткасына 55 эле сом, 55 эле сом төлөп коюп, каалаган количестводо, каалаган суммага заказ кылып берсеңер болот. Бул туруктуу иштегендерге өтө сонун. Кийинки варианттары подработка кылгандарга жана грузовой тарифинде иштегендерге жакшы болот, пайдалуу. Бул ар бир заказдан 4 сомдон же ар бир заказдан 2%. Круглосуточная техническая поддержка жана круглосуточно акчаңарды каалаган банкка, каалаган убакта чыгарып алсаңыздар болот. Анан силер регистрация кылып, фотоконтролдон ийгиликтүү өткөндөн кийин силерге балансыңарга 100 сом салып берет. Анан эксперт парктын дүйнө жүзү боюнча иштеген рефералдык программасы бар, досуңду чакыр деген. Досуңду чакырасың, досуң сенин атыңан келген болсо, сага 1000 сом салып берет. Ошондуктан эксперт паркка кошулгула жана өзүңөрдүн кирешеңерди көтөргүлө. Байланышуу жолдорун экранга калтырып коем жана описанияда дагы ссылкалар бар. Списоктон эң биринчи Hyundai Sonata. Hyundai Sonatалар Яндекске 2006 жылдан баштап киреткен комфорт тарифине. Анан комфорт тарифине бизде 2006 жылкы машиналар аз, шаарда табыш кыйын. Ошондуктан 2011-2013 жылкы Sonatаларды алсак идеальный болот комфорт тарифине. 2011ден 2013 жылга чейинки машиналар акча жагынан дагы алар газ менен баарыңар билгендей эле 500 миңден 700 миң сомго чейин алса болот. Анан Kia K5 экинчиси. Алар 2010дон баштап Яндекске алат. Алар 700 миңдин тегерегинде тапса болот. 2010дон жогорку Kia K5-ларды. Списокто үчүнчүсү BYD E5. BYD E5 азыр өтө популярный болуп кетти бизде BYD E5тер. Негизи эле электромобилдер. Бул жакта 3 электромобиль келет азыр катары менен. E5тер 2015тен баштап киреткен Яндекс комфорт тарифке. Классификатордон карагам, баарын текшерип чыккам. 2015тен кирет, анан 2018-2019 жылкы E5тар 500-600 миң сомго тапса болот экен. Анан кийинкиси төртүнчүсү списоктогу E2 BYD. Жаңылары экен булар в основном базарда. Жаңылары 2024-2025 даже без пробегтер бар. 1 миллион сомдун тегерегинде. Бешинчиси Weltmeister. Бул да электромобиль. 2020 жылдан 2021 жылга чейинкилер Weltmeister iX5. 2020дан 2021 жылга чейин 800 миңден баштап 1 миллионго чейин тапсаңар болот. Weltmeister да жакшы машина, кроссовер болуп кетет да, бийик, сонун жакшы көрүнөт. Вид, как говорится, вид имеет да. Анан кийинкиси уже бюджетныйраак, жапызыраак машиналарга өтө баштатабыз, уже бензиновый. Биринчи газ экөөнү айттым. Sonata менен K5. Анан электромобилден үчөөнү айттым. Эми бензиновый машиналарга өтөбүз, бензин менен жүргөн. Газ менен жүргөн машиналарда бир күндө в среднем 1000 сомго газ куясыңар. Электромобилдер болсо, үйдөн заряд кылган болсоңор, 70 сомдун тегерегинде заряд толот. Станциялардан заряд кылганда бир 500 сомдун тегереги болушу мүмкүн. Ошон үчүн үйдөн зарядтап, частный үйдө жашагандар болсо, мага окшоп, үйдөн зарядтап иштесеңер вообще сонун да. Ошондо газдар 1000 сом ичет күнүнө в среднем. А так аябай көп иштегенде 1,5 миң. Электромобилдер күнүнкү расход 70 сом.
алтынчы списоктагы алтынчы машинага өтөбүз. Ошол Солярис бул 2014-төн баштап Яндекс Комфортко алат экен Бишкек шаарында. Аларды 18-жылга чейинки Соляристерди, ошол 2014-төн баштап 18-жылга чейинки Соляристерди 400 миңден 700 миңге чейин тапсаңар болот экен Кыргызстанда, Бишкекте. Запас кылып, 1-2 жыл запас кылып алсаңар жакшы, себеби ар бир жылы Яндекстин требованиялары 1-2 жылга артка ыргытат эски машиналарды. Ошон үчүн 1-2 жыл запас менен алган жакшы. Кийинкиси 7-си Rio. Kia Rio алар 2014-жылдан баштап комфортко алат. 17-жылга чейинки Riolорду 400 миңден 700 миң сомго чейин тапсаңар болот экен. Лалафодогу ценаларында баарын карап шашпай изучать этип чыктым жана Яндекстин требованияларын классификаторда баарын карап чыктым. Азыркы бүгүнкү күндөгү актуальный информация бул. 8-си Skoda Octavia. Ал дагы жакшы машина, Россияда көп айдашат аны. Бизде анча көп эмес, бирок негизи таксиге аябай жакшы машина, мындай өзү да бийик, мындай проходимость жакшы да. 2011-жылдан баштап Яндекс Комфортко алат экен. Алар 15-16 жылдагы Skoda Octaviалар 400 миңден 550 миңге чейин тапсаңар болот экен. Ар бир машинанын характеристикасын подробно билейин десеңер, мен айткан списоктагы машиналарды интернеттен карап, подробно характеристикаларын как баарын көрүп алсаңар болот. 9-чу списокто Volkswagen Polo комфортко 2014-жылдан баштап алат. Алардын ценасы ошол 2014-жылдан баштап комфортко кирген 18-жылга чейинкилер примерно 300 миңден 500 миңге чейин тапсаңар болот экен Бишкекте. Издегенде жакшылап карап, өзүңөр албетте өзүңөр жакшылап карап, сүрүштүрүп, там жакшы машинадан билген разобраться эткен, мындайча айтканда, киши менен барып шашпай тандап алыш керек да. Анан кийин комментарийден жазып калбагыла, мага чалып жазып. Сен мондай машина сунуштадың эле, алсам бул жаман машина турбайбы депчи. Эми вторичкадагы машина болгондон кийин, конечно, аркандай болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ката в мешке, мындай орусча айтканда, сатып албаш үчүн ар бирин коробка, моторун, тияк-бияктарын өзүңөр жакшылап текшерип алышыңар керек. А так таксиге аябай сонун машиналар, өтө көп километр жүргөн, 500 миң, миллион жүргөн машиналар да булар, пробегтери. Polo ошо 2014-төн баштап 300 миңден 500 миңге чейин тапсаңар болот. Polo'ну өзүм айдагам. Polo'лорду, Riolорду, Kia Rio, Volkswagen Polo'лорду айдагам илгери. Аябай жакшы машиналар, действительно. Өтө широкий эмес, Sonata K5-ларда широкий эмес. Любой жерге кирип кете бересиңер, фиттерге окшоп элечи. Еще резвый болушат. Анан эң акыркысы Renault Logan. Loganдар 2018-ден башталат экен. Бул дагы бизде өтө популярный эмес, бирок Россияда көп айдашат. Бирок бизде алган болсоңор деле, биздин жолдорго вообще сонун машина да, бышык машина, бийик еще асты. Көп жерге мындай биздин жолдорго, баягы жаман жолдорго киргенде тийип калбайт асты. Loganдар 2018-ден баштап Яндекс Комфортко алат экен. Анан 450 миңден бизде Лалафодо аз экен Loganдар, 3-4 эле көрдүм окшойт. Ооба, макул ойноп тура бер. Сүйлөбө, мен биякта видео жазып атам, хорошо? Анан бул Renault Logandарды 2018-ден баштап алат 450 миңден 550 миңге чейин тапсаңар болот экен. Эң жакшы вариант, эгерде Logan менен иштейин деген болсоңор, мындай отзывдарын YouTube'дан шашпай, баягы обзорлорун карап, орустардын видеолору көп да, Logan жөнүндө тартылган. Бизде көп таппайсыңар, особо деле вариант жок. Бирок Новосибирск жакын бизге. 1,5 суткада жетесиң, 1,5 суткада кайра келсең болот. Ошол жакта нормальный ценага жакшы машина алып келсеңер болот, я айдап келсеңер болот, өзүңөр элечи, бат эле. Анан бул списокко дополнительно кошуп койсок болот. Kia Cerato 1.6 объем менен болот. Ал да аябай жакшы машина, бензин менен бирок. 1.6 объем, C класстагы машина. Бул дагы Rio Polo'лорго окшош, ушундай габариты, чоңдугу. Бирок бышыктыгы жагынан көп машиналардан бышык, анан вид да имейт да жакшы эле.
качественный шумкасы да жакшыраак болот салыштырмалуу көп машиналарга. Анан бул жака Cerata'нын дополнительно бонус катары 3 машинаны кошуп коеюн. Бул жакта Kia Cerata, Toyota Camry, анан Toyota Corolla'ны да кошуп койсок болот бул списокко бонус катары. Бирок бул машиналарды жакшылап карап, өзүңөр мындай кылдаттык менен тандап алышыңар керек. Cerata'лар 2013-төн баштап комфортко кирет экен азыр. Мен 2 жыл мурда Cerata менен иштеп жүргөм. 2011-жылкы Cerata менен комфортто иштеп жүргөм. Кийин ошол эле Россияга алып барып сатып салгам, Россияда жүрүп иштеп жүрүп. Азыр мурда 2011-жылкы кирет эле 2 жыл мурда. Азыр 2013-төн баштап кирип калыптыр Cerata'лар. Анан Camry'лер 2005-тен баштап комфортко алат экен азыр. Анан Corolla'лар 2008-жылдан баштап комфорт тарифине кирет экен. Ошондуктан ушул списоктогу эгерде комфортко силер иштейм деп аткан болсоңор, ушул списоктогу машиналарды карап туруп, акча жагынан жана башка расход жактарынан бүт өзүңөр подробно изучать этип, азыр мен бир видеодо ошолорду баарын подробно айта албайм. Ошондуктан кайсыл машиналар силерге мындайча айтканда, орусча айтканда по душе болгон болсо, ошону изучать этип чыгып, ошол машинаны тандап алсаңар болот. А так бул жактагы 10 машина таксиге прям идеальный вариант да баары. Объемдору баарыныкы эле мындай малолитражкалар. Кээ биркилер, мисалы үчүн, биякта Rio 2014-жылдан баштап кирет деп эдим комфортко. Алар 1.4, 1.6 объемдору болот ар кандай. Бирок баары эле малолитражка, экономичныйлар. Примерно 19 литр жегет машиналар да. Ошентип бул видео аягына келип жетти. Эгерде газ менен иштеген силерге жаккан болсо, газ машиналарынын варианттарын да айттым. Электромобилдер да 3 вариантын айттым. Бишкекке эң идеальный 3 машинанын варианты комфортто иштегенге. Анан бензиновый малолитражкалар да кошулду списокко. Өзүңөргө каалаганын тандап алып, наличкага сатып алсаңар, конечно, выгодный болот. Наличкага алып алып иштесеңер өтө сонун вариант. А так бул жактагы BYD E5, E2-ларды, особенно могу E2-ларды, жаңыларын берген парктар бар рассрочкага. Ошентип рассрочкага да алып иштесеңер болот. Бирок кредитке, анан лизингке алганды сунуштабайм. Мындай мурабаха жолу менен жакшы, мындай штраф, пенялары жок, мындай сүт-корчулугу жок. Жакшы условия менен 5 колун оозуна тыгып албай жакшы условия менен берген адамдар болсо, мындай рассрочкага бир аз болсо дагы наценкасы менен алып койсоңор болот. Бул мурабаха деген кандай сөз? Бизде мурабаха деселе баары шарият жолу менен экен деп баары алып алышат го. Мурабаха болгондо сага бир киши машина сатып алып берет. Мисалы үчүн сага базардан бир машина жагат, айтасың тиги мурабахага берем деген кишигечи, мындайча айтканда инвесторуңа. Ал сага машина сатып берет. Машина сатып алат өзүнө. Мисалы үчүн 500 миң сомго машина сатып алды, сага 700 миң сомго берет, 200 миң сом үстүнө кошуп таппайм. Бирок ошол акчаны сен мага 3 жылда бересиң дейт. Ошентип бөлүп коет да, ошентип сүйлөшүп, жакшы условия менен тапкан болсоңор киши, ошентип рассрочкага да алып алсаңар болот. Кимде ким Кудай жөнүндө терең түшүнүккө ээ болсо, Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Маңдайыңа жазылынган нерсе ал сөзсүз келет. Адамзаттын бардыгы чогулуп, сага аны бербей кое турган болсо, ал бере албайт, ал сөзсүз түрдө келет. А бирок маңдайыңа жазылмаган нерсе, башың таш курсаң дагы, адамзаттын бардыгы кааласа дагы, аны сага келбестиги анык нерсе. Ошон үчүн Аллахтан тагдырды туура түшүнгөн, Кудайым көкүрөгүнө түшүнүктү салган адамдар Кудайдын тагдырына ыраазы болот. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: Кудайым кайсы бир пендесине, кайсы бир инсанга жакшылык оомат каалай турган болсо, динди аны факих кылып коет. Динди туура түшүнөт, диндин акычуксун бамдап билет, ислам акыйдасы боюнча туура маалыматы бар деген адам, урматтуу бир тууганым. Мына ошол адам эч качан нааразы болбойт, Аллахтын тагдырына дайыма ыраазы болот. Эгер ошол адам аалым болбосо дагы, бирок Кудайды мына ушул аятын биле турган болсо, ошол бул адамга жетиштүү.